Мына могу Армейский көчөсү Төкөлдөштө. Жолчулар ушул жерге жол салып атат. Алматинский менен Өйдөстө чыгып келип, Горькийден солго бурулуп, час пиктен ушул жолдон качып, пробкадан качып, ушул жолго салат көбүнчө шопурлар. Жашоо тургунчулардын үйлөрүнүн түбүнөн салынган жол. Эки машина өтүш өтө татаал. Эки машина өтсө, кишилер баса албай калат. Жашоочулар ушул жерге машинесин коюп койгондо, машина өтө албай калат. Жолдун туурасы 4,5-5 метрге да жетпеген жол салып атышат биздин чоңдор. Чоңдорго кайрылат элем, ушул жолду көзөмөлдөп, стандартка келтирип, тротуар салдырып койгонду. Эки машина араң араң бири бирине тиейин деп араң өтөт да ушул жерденчи. Ушул жерге көзүңөрдү салып койсоңор, суранам да.